Карагер, давай, саат 3 болду, багымды атканча чейин 18+ жөнүндө сүйлөшөбүз. Давай. Анан башта, алгачкы жолу балалыгыңды кимге тартууладың эле? Только калп айтпа. Болду, только калп айтпай. Акыркы жолу балалыгымды эркекчил айта берейин. Эмеден, блин, Кулибадан алдыргам чөчө. И страшный ужас. Ушу акча төлөп бардың дагы э, же жөн эле тартып кетишиби? Алкасы, короче, 200 сомдон болчу мындай барго, 1000 сом берген, блин, ошол жактан алдырдык да. Сен деген, сен өзүң акыркы жолу эме качан сайыштың? Аме, эшек баш, сайышып тешип болсомчу, азыр бүт анатыр меники болмок, бүт анатыр меники болмок. Сеники мындай. Бирок ошочу мен, карагер, ойлонуп атам, ушу бирөөгө берсемби деп. И так эле жалко жүрөт, жөн эле желе басып заводдон чыккан бойдон. Жок, мындай койсоң, натуре эле, чынына, калп айтпай, чынын айтсаң. Ой, калп айтпай эле, чын эле айтып атам. Азыр тешик болсо, мына түнкү саат 3тө үйдө жалгызмын, тем более фыть фыть кылып жыргабаймынбы? Бир да эркек менен жаткан жоксуң го? Жаткан эмесмин, бирок өбүшүп көргөм да. Бирок оозумду жасаткандан бери өбүшө элекмин эле. Сезбей калат деп атат го, эчтекени ушундай көрөйүн дегем, нормальный напарник чыкпай атат. Суу чачышып, жеңе ойносок, оюнга тойбой, жар жарды бойлой, оюнга эле кечке тойбосок, кел атыба сенин ишиңе, кызыгамын аппак тишиңен, айланып кетсин башкалар, ай, жеңе, трассада эле баскан изиңен, оролуба колум мойнуңа, жатыптырмын, жеңе, койнуңда, ойгонуп кетсем, түш экен, ай, жеңе, ошол түш, ай, мени сойду да, сойду да, жеңе, койчу да, жеңе, эсимен, ай, кетпей койду да. Мына көрсөтүп атам го, энеңди сиккен баласы, окуганды билбейсиңби? Эй! Оку. Тур, Болуптур. чыксын тасыбай, сен модадан кеттиң, тур, исчезнуть, жогол. Тамаша кайталанбай. Сен кыйратасың, адам болбойсуң ал деген сатканчы десе. Каяктасыз, Москвадасызбы? Жок, мен азыр немеде, кечээ баягы рыба, морепродукттан иш кылып, азыр Антарктидага келгем. Азыр. Анан бул жактан деген Азияны колго алып койгом морепродукта мененчи. А Кыргызстанда ресторандардан кечээ касатканын этине заказ берген болчу по всему Кыргызстанучу. Ошого бул жака азыр заказ келген экен, азыр неме менен отправка кылам, самолет мененчи. Бишкек аэропорт Манаска барып түшөт. 2 тонна, 3 тонна кетип атат азыр. Ошол биз дагы жүрөбүз эми иштеп коюп, жаман суук экен, иммунитетим түшүп кетти. 70-80 градус сыртта минус. Аябай суук болот. Канча азыр Кыргызстанда канча градус болуп атат? Сиз жеңил кийинип алыпсыз го? 16, 18 градус болду. Ойбой, жеңил ойбой. кийинип жүрөбүз. Аябай ысык. Погода сонун. Жакшы. Кечээ түндө рыбалкага түшүп, караңгыда телефон заряд отуруп калып, бир яма бар экен. Менден башка рыбактар балык кармаганбы, ошо ямага түшүп кетип, Кара деңиздин астынан суук, -80 градус. Наркы чыгыш тарабын өткүчөңдүн арыктап, иммунитетим түшүп, азыр кичине чыйрыгып калган экенмин. Азыр леченияга кетип аткам, эртең Чикагого учам, эртең менен, кудай кааласа. Азыр мына отправканы жиберип коеюн. 3 тонна касатканын этин жиберип койсом, эртең Чикагого учуп, бир ай лечение алып, кайра Бишкекке учам да. Бишкекке учканда ресторан адресиңизди айтып коюң, мен барып бир сизге, кудай буюрса, бир сыйлап коеюн. Баягы эле. Старая площадь бар го, байке. Ресторан «Фрунзе». Ошол жака келе бериңиз. Ай, мейли, Чай мейли. бар бизден. Болду. Сизге ийгилик анда. Алла ыраазы болсун. Жакшы жүрүң. Үй бүлөлүк бакыт каалайм. Жакшы жүрүң. Рахмат, чоң. Рахмат. Макул. Ийгилик. Тынч болуң. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Любой обращение WhatsAppка байланыша бересиздер, туугандар. WhatsApp номерде неме турат, профилде номер турат, байланыша бересиздер.